Нурлан Насип менен Айчүрөк Иманалиеванын клиптериндеги окшош сюжеттер. Ырчы Нурлан Насип «Унутпа» аттуу ырына жаңы тартылган клибинин үзүндүсүн Инстаграм баракчасына жарыялады. Негизинен ырчынын клиптеги кооз жаратылышты басым жасап тартылган кээ бир сюжеттери ырчы айым Айчүрөк Иманалиеванын «Махабат көлү» аттуу ырынын клибиндеги кайталанган сюжеттер бар экенин жана клип мыкты деңгээлде тартылганын колдонуучулары белгилеп өтүштү. Чындыгында эле ырчылардын клиптеринде окшош сюжеттер бар экени көрүнүп турат. Клиптеги мындай окшоштуктар капыстан жаралган дал келүүлөрбү же бир клипмейкердин эмгегиби? Мындай окшоштуктар жеке гана Нурлан Насиптин клибинде эмес, башка ырчылардын клиптеринде көп деле кездешип келет.